Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Балдар ойноочу аянтчанын ордуна автоуна токтоочу жай салынды. Москва көчөсүндөгү номер 86 үйдүн жашоочулары 3 жылдан бери адилеттүүлүккө жетпей келишет. Бардык соттук инстанциялардан өтүштү. 2010 жылы жалпыга тиешелүү жер аянты Тойбаев аттуу жеке ишкерге сатылып кеткен. Өткөн жылдын сонунда жеке ишкер балдар ойноочу аянтчаны талкалап салган. Вот эту площадку вот раскурочил, во что привез. Анын кимден уруксаат алганын билбейбиз. Биз аны укканда абдан таң калдык. Бардыгын талкалап салды. Караңызчы, балдар ойноочу аянтчаны эмнеге айландырып салды? Балдарыбызга ойноочу жер жок калды. Бул жерде гүлдө өсүп, кечинде балдарыбыз ойношуп, жашоочулар эс алып отурушчу. Заматтал бардыгын кыйып жок кылды. Бул жерге бир нерсе салат өңдөнөт. Эмне саларын азырынча билбейбиз. 3 жылдан бери адилеттикке жетпей келебиз. Депутаттар келишип те эч нерсе жасай албай коюшту. Тойбаев бардык жерге акча берет. Көрдүңүзбү коррупция кайда? Он взял, купил, он везде деньги даёт. Деп нааразы болду Бишкек шаарынын жашоочусу Тамара Саматова. Бишкектеги жерге байланыштуу көйгөйлөрдүн чечүү, укуктук негиздик жана анын колдонушу деп аталган тегерек стол жыйынынын катышуучусу Автанжил Жоробеков Борбор калада эс алуу жайлардын ордунда мыйзамсыз салынып жаткан курулуштарга өз нааразылыгын билдирди. Анын айтымында бир кезде Бишкекте 107 чарчы жерде эс алуучу жайлар болсо, соңку жылдары андай жер аянттары 50 чарчыга чейин кыскарган. Мурдагы эс алуучу жер тилке лерин ордунда көп кабаттуу имараттар курулган. Бул жерде азыр прокурорлор, чиновниктер жана мэрлер жашашат. Учурда бул жерде Республика Атажурт партиясынын жогорку кеңешке депутат Алтына Өмүрбекованын, шаардык кеңештин депутаты Асель Пирматованын, мурдагы шаар мэри Кубаныч Кулматовдун жер тилкелери бар. Сөздөн ишке өтүш керек. Ал үчүн бардык документтерди көтөрүшүбүз зарыл. Дейт Жоробеков. Ушундай эле көрүнүш шаардын башка эс алуучу жайларында да орун алган. Жалпы шаарда 7 чоң парк бар. Жыл сайын андан эс алуучу жайлардын аянты кыскарып барат. Мыйзам боюнча жалпыга тиешелүү жерлердин жеке менчикке сатылышына тыюу салынган. Наша право аттуу коомдук фондунун жетекчиси Светлана Артамонованын айтымында, жерге жеке менчик киргизилгенден тартып, өлкөдө жерге байланыштуу коррупция абдан кулач жайды. Площадь парка Победы, Даира Асанова. Жеңиш паркынан 16 гектар жер жеке менчик сатылып кеткен. Башкы прокуратура доо арыз менен кайрылган. Райондор аралык жана шаардык сот мындай доо арызды кароону четке каккан. 8-чи кичи райондогу ак кайыңдуу жер тилкеси ырчы Керим Тұраповка менчикке берилип кеткен. Бул иш боюнча ишти кароо эки сот инстанциясын өтүп токтоп калды. Миң түркүн дүкөнүнүн жанындагы жер тилкеси да жеке менчикке сатылып кеткен. Сотто мыйзам калыбына келтиргендей болгон, бирок сот ал ишти кайрадан карап чыгууга жөнөткөндүгү кечээ эле белгилүү болду. Донецкий көчөсүндө жол боюндагы тилке жеке менчикке берилип кеткен. Ага карата кылмыш иши козголгон. Бирок Октябрь райондук прокуратура жарандардын атынан доосу үчүн инстанция тең жеңилип калды. Горожан обратилась в судебную инстанцию. Деп кошумчалады ал. Мыйзамсыз курулуш иштери учурда шаардын өнүгүшүнө тоскоолдук болууда, дейт Наша право коомдук фондунун башкармалыгынын төрайымы Калича Умаралиева. Анын айтымында учурда айрым курулуштар шаардын башкы планын бузуу менен кызыл чектин сыртына эле салынууда. Красные линии, они определяют ширину дороги. Кызылсызык бул унаа жолдун туурасынан аныктоочу чек. Учурда кызылсызык жеке ишкердин айтканындай эле сызылууда. Андай болбошу керек. Кызылсызык шаар куруу архитектурасында андан ары өтүүгө таптакыр мүмкүн болбогон өтө ыйык нерсе болуп саналат. Эң кызыгы шаардын көп жериндеги көчөлөрдөгү курулуштар кызылсызыктан өтүп мыйзамсыз жерге курулуп калган учурлар кездешет. Мисалы, Донецкий көчөсү 4 сызыктуу автожол курууга ылайыкташтырылган. Эми автожолду кеңейтүү үчүн жеке менчик ээлеринен жерди кайрадан сатып алуу зарыл. Эң өкүнүчтүүсү мындай жерлерди арзан баада сатып жиберишет да, аны зарыл болгон учурда өтө кымбат баада кайрадан сатып алууга туура келет. Мындай көрүнүш шаардагы жолдорду кеңейтүүгө абдан тоскоол болууда. Дейт укук коргоочу. Жер кодексы кабыл алынгандан бери 17 жыл өттү. Андан бери ага бир топ өзгөртүүлөр киргизилди. Баш аягы 40 ашуун өзгөртүүлөр, кошумчалар киргизилген. Бул эми табигый көрүнүш. Жерге болгон укук барган сайын өнүгүп өсүп турушу зарыл. Белле кетүүчү нерсе мындай кошумча алымчалар менен бир катар көйгөйлөр чечилди десек болот.
В связи с тем, что вот начиналась бессистемная передача. Бир мезгилде жер тилкелерин баш аламандык менен эле ижарага берүү башталган. Мындай көрүнүштү алдын алуу үчүн мыйзамчылар жер кодексинин 4-чү беренесине жайыт жерлерин жеке менчик жана ижарага берүүгө тыюу салган өзгөртүү киргизишкен. Бул биздин республиканын агрардык экендигине негизделген. Мындан сырткары жаңаша жайгашкан бир катар коңшу өлкөлөр менен тактар элек чек ара тилкелери болгондуктан айрым коңшу өлкөлөрдүн жарандары билинбей акырындык менен тактар элек талаштуу жерлерге келишип, орун очого алып калышкан учурлар кездешкен. Мындай көрүнүштөрдү алдын алуу үчүн жер кодексинин 5-чү беренесинин 3-чү пунктуна өзгөртүү киргизилген. Ага ылайык коңшу өлкөлөр менен чек ара райондордогу башка өлкөнүн атуулдарына же жарандыгы жок адамдарга эки өлкөнүн ортосундагы талаштуу, мурда аныкталбаган же биздин өлкөгө тиешелүү жер тилкелерин утурумдук же көп жылга пайдаланууга же ижарага берүүгө тыюу салынган. Не могут предоставляться на правах срочного временного пользования земельные участки, находящиеся на приграничных территориях. Дейт юрист Болот Омуралиев. Тилекке каршы мыйзамдар бардык эле учурда элдин кызыкчылыгын үчүн жазылбайт. Айрым учурда эле эл өкүлдөрү мыйзамдарды өздөрүнүн жеке бизнесин коргоо үчүн жазышат. Ага мисал катары өткөн жылдын 29 июнунда кабылданган жер кодексинин 77-78 беренелерин келтирүүгө болот. Отдельные депутаты, которые были заинтересованы. Айрым депутаттар буга кызыктар болушкан. Бул жерде жалпы пайдалануудагы жер тилкелерине түбөлүктүү курулуштарды салуу болгон чектөөнү алып салууга арналган. Тагыраак айтканда, унаа жолдордогу тротуарларга жакын жайгашкан же жана башка ушул сыяктуу жалпы пайдалануудагы жерлерди маданий жана башка иш-чараларга колдонууга болот деген эрежени жокко чыгарууга арналган. Эми жогорудагыдай өзгөртүүгө ылайык коомчулуктун колдоосундагы жерлерге түбөлүктүү курулуштарды салууга уруксат берилип калган. Жеңиш аянтын элестетип көрүңүз. Эми мына ушул сыяктуу аянтка түбөлүктүү курулуш салууга уруксат берилди. Мындай өзгөртүү буга чейин 77 беренедеги жалпы тиешелүү жерлерге акы төлөнүүчү унаа токтоочу жайларды же кандайдыр бир түрдөгү унааларды токтотуучу жайларды курууга тыюу салынган эреже эске алынбай киргизилген. Мындай өзгөртүү коомчулуктун пайдалануусундагы жерлерге атайлап эле унаа токтотуучу жайларды курууга уруксат берүү үчүн киргизилген. Ошол эле мезгилде мындай эреженин турмушта колдонулушу таптакыр түшүнүксүз болуп калган. Этой нормы нашему основному закону. Деп толуктады юрист. Тегерек столду укук коргоочулар талаш жерлер көйгөйүн гана талкуулап чектелбестен, аны чечүүнүн жолдорун сунушташты. Негизинен Наше право коомдук фондунун төрагасы Калича Умуралиева парламенттин мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгүнө жана өкмөт ишине дайыма мониторинг жасоо боюнча ишти уюштуруунун сунуштады. Что люди должны защищать свои права. Мы должны отслеживать. Элдер өз укуктарын коргоп, мыйзамдагы өзгөрүүлөргө таасир көрсөтүп турушу зарыл. Биз ошол эле мамлекеттик түзүмдөгү мыйзамдарда, мыйзам алдындагы актыларда болгон бардык өзгөрүүлөргө байкоо салып турушубуз зарыл. Депутаттарга кайрылуу менен мыйзамдарга сапаттуу экспертизаларды жүргүзүү аркылуу жана алардын парламентте каралышына таасир көрсөтүү менен өзүбүздүн коргоо багытыбызды түзүшүбүз керек. Укуктарды коргоо акыйкатчы институту маанилүү ролду ойнойт. Акыйкатчы институту жарандардын жеткиликтүү турак жайга болгон укуктары боюнча иш алып баруусу шарт. Ошол институтту мониторинг процесстерине тартып, укуктар бузулган фактылар боюнча материалдарды акыйкатчы институтунун парламент алдындагы жылдык отчетуна киргизүү үчүн беришибиз зарыл. Дейт укук коргоочу. Ал эми Бишкектеги башкы архитектуранын башчысынын орун басары, ведомство жана экоинспекция тарабынан борбордогу мыйзамсыз курулуштарга каршы жигердүү иштер жасалып жаткандыгын белгилейт. Бирок иш качан сотко кеткенде эле биздин ФИМИДА өкүлдөрү тарабынан кимдин акчасы болсо ошону пайдасына чечим кабыл алынып жатканын айтты. Надо исправлять судебную систему. Сот түзүмүн формасын оңдоо зарыл. Биз иштеп жатабыз. Биз мыйзам бузуу орун алгандыгын далилдеп жатабыз. Соттор аларды актап жиберип жатышат. Экотехинспекциясынын, архитектуранын, ошол эле прокуратуранын бардык иши текке кетип жатат. Эл нааразычылыгын айтып даттанышууда. Ал эми мыйзам бузуп жатышкандардын баары телеге тегиз жашап жатышат. ФИМИДА кызматкерлеринин натыйжалуу иштеши үчүн укук коргоочулар туура эмес соттук чечим чыгарылган учурда соттор кеңешине кайрылууну, жогорку кеңештин тармактык комитетине жана аларга карата кылмыш ишин козгоого укугу болгон башкы прокуратурага материалдарды жөнөтүүнү сунушташууда. Ошондой эле эң маанилүү нерсе укук коргоочулар жарандардын укуктарын коргоо процессине бейөкмөт уюмдарды жана жарандык активисттерди тартуу жана бириктирүү зарылдыгын бөлүп көрсөтүшүүдө. Материалды атайын айда булу пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Урматтуу угармандар,
Эми өз ой-пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мейрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.